Жана назарыбызда үчүнчү беттеш, бул ушул үчүнчү беттеш кимдердин ортосунда десеңиздер, бул беттеш дагы албетте кыргызстандык жана ушул өзбекстандык мушкерлердин ортосунда орун алат. Альберт Өскөрбаев менен анын ушул Өсөрбеков, тактап айтканда Альберт Өсөрбеков жана өзбекстандык Асатбек Кахаров. Өзбекстандык мушкер учурда 18 жашта, бойунун узундугу 168 сантиметр, салмагы 70 килограмм. Альберт Өсөрбеков тууралуу айта турган болсок, учурда ушул 28 жаштагы биздин мекендешибиздин бойунун узундугу 170 сантиметр, салмагы 70 килограмм, жаш күч клубунун өкүлү жана ушул хоккейдо боюнча спорт чебери. Ал эми өзбекстандык Асатбек Кахаров болсо кикбокс боюнча Өзбекстандын чемпиону. Демек эки мушкер тең ушул турган абалда мыкты экенин көрсөтө алышат. Ал аракеттерди дагы сөзсүз түрдө байкап көрөбүз. Биздин мекендешибиз Альберт Өсөрбеков мына ушул көк бурчтан чыккан мушкер. Ал азыр өтө бир ыңгайлуу абалда турат. Буга чейинки эле ушул Бекзат менен анын каршылашы Бахадыр Тилебаев сыяктуу эле. Бул жерде Альберт Өсөрбеков дагы Асатбек Кахаровго караганда алда канча тажрыйбалуу жана анын ушул рингдеги өзүн өзүн эркин сезүүлөрү, анын тажрыйбасы мол экенинен дагы кабар берет. Байкайбыз, аракеттер бар жана Альберт Өсөрбеков беттешти мына ушул жерден жыйынтыктай алабы, өзүнүн пайдасына чече алабы көрөбүз. Негизинен эле Асатбек Кахаров дагы ушул коргонууда бир аз ийгиликтүү аракеттерди көрүүгө дагы умтулууда жана Альберт Өсөрбековду мынтип колдорун байлап алгандан кийин Альберт Өсөрбеков албетте ушул балким тизе менен дагы аракеттерди көрүп коюшу керек беле, аны дагы билбейбиз. Бирок каршылашын мынтип буттарын байлап алгандан кийин анын ушул сандарына же болбосо ушул капталдарына тизе менен мына ушундай аракеттер керек болчу жана биринчи эле тизе менен сокку болгондон кийин Альберт Өсөрбеков каршылашын колуна азыр кайрыга дагы өтө бир мүмкүнчүлүк бар болчу жана Асатбек Кахаров дагы оңой менен багууну көздөйт. Бирок Альберт Өсөрбеков мына ушул кармаган жеринен кан чыгарууну дагы көздөгөн мушкер экенин көрсөтөт жана кайрыкмасы бар Альберт Өсөрбеков. Азамат чындыгында эле мына ушул кармады жана ал ушул баштаган ишин соңуна чыгарманча эч кандай каршылашын Асатбектин колун кое берген жок. Дагы натыйжада мына ушул өзгөчө бир жеңишке дагы жете алды. Бүгүн эми мына ушул кыргызстандык Альберт Өсөрбеков бул жака менимче жакыны тууганы дагы кирип келген чыгар. Мына чыныгы кыргыздын мүнөзү, бул жакта өзбекстандык мушкер дагы куттуктап анын бетинен жыл сүйүү. Бул эми кыргыздын чыныгы ушул айкөлдүк мүнөздөрдүн бири Альберт Өсөрбеков. Куттуктайбыз жеңиш менен жана биз кийинки беттешти күтмөкчүбүз.